Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүн биз мынагу Акаев, Аскар Акаев жөнүндө сөз кылайын дедим да. Бул Аскар Акаев, мына, менин күнөөм жок, эмне кылыптыр? Мен бүт жакшы башкаргам, мен өзүм башкаргам, кызым башкарган эмес, балам, өзүм башкаргам, ким айтты аны деп эле ушинтип ачууланып атат да. Бул Акаев, айтайынбы, эй, Аскар Акаев, сиз дагы деле акылыңызга келбепиңиз. Аксакал болуп калсаңыз да, сиздин билимиңиз бар, бирок акылыңыз сага эле тайкы экен да. Акылыңыздын тайкынын себебин мен айтып берейинби? Элди башкаруу жөндөмүң жок экен. Билимиң бар экен, бирок элди башкаруу жөндөмүң жок экен. Сиздин айыңыздан канча деген эл кыйналды президент болгон, канча деген эл ачка калды, эй, канча деген наристелер ачкадан өлүп калгандар да болуптур, эй. Мына, сиздин кылган жакшы иштегениңиз ушул. Убагында талкалабай баарын, ошо союздан калган завод, фабрикалар талкалабай баарын алып калбайт белең, элди жумушу менен камсыз кылбайт белең? Артыбызда акча болбогондон кийин эмнеге талкалаганга уруксат бересиңер да? Кайра куруу, перестройка деп отуруп, кайра эчтеке курулган жок ошол бойдо. Мынакей, эми курулуп баштады куруу, эми кайра эми курулуу эми болуп атат жаңыдан. Сиздин күнөөңүз, мамлекет өнүкпөй калган, сиз күнөөлүүсүз. Канча деген кыргыздын жерлери өтүп кетти кытайга, тажикке, өзбекке, сиз күнөөлүүсүз. Мен билгендеримин айтайынчы, эй. Орустар кылбаган кыргыз элине жамандыкты силер кылгансыңар. Көрүнгөн кошуна мамлекеттерге кошомат кылып, жерлерди бергенсиңер. Мына, сиздин күнөөңүз. Менин күнөөм жок дейт, баары сиз күнөөлүүсүз. Кыргыз элинин кыйналып жашаган жашообузуна сиз күнөөлүүсүз. Орустар 1 метр жерибизди бөлүп берип, өзбекке, казакка, тажикке сатпай туруп, кошуна мамлекетке бөлүп берген чек аралардын баарын силер кылдыңар. Өзү орустар, душмандар кылбаган жамандыкты кыргыз элине мына силер кылгансыңар. Мына, силердин күнөөңөр. Элди алдап солдоп башкаргансыңар, бирок өзүңөр алданып жүргөнүңөр ишиңер болгон эмес да. Ошо уурдап кеткен акчаң менен бактылуу боло алдыңбы? Бактылуу боло алган жоксуң, көрдүңбү? Өз элиң жерине кадырына жеткен эмессиң убагындачы. Сен эгер акылың болсо, өз элиң жериңди алдабай, ошо жакшы башкармаксың да. Талап тонотпой, эл жериң үчүн кызмат кылсаң, эл сени эмгегиңди баалап, эл сени сыйламак да. Аз да уялбай келип алып, менин күнөөм жок, мындай андай сүйлөп атасың да. Баардыгына сиз күнөөлүүсүз, эй. Сиздин ордуңузда мен болсом, айланайын, кыргыз элим, кечирип койгула, жаңылдым, жаздым, мен да пенде элем, убагында туура эмес иш кылып коюптурмун, ушу бийликке, мансапка мас болуп, көзүм карайлап калган экен, кечиргиле мени деп, мен элден кечирим сурамакмын, эй, Акаев. Сиз уятыңыз жок эле киши экенсиз. Мен сизге абдан таң калдым да. Мына, уялбаган кыздын бетин уялган кыстырмай, уялган кыздын бетин уялбаган кыстырмайт болуп, кайра беттен аласыз: мен минткен эмесмин, тигинткен эмесмин. Сиз анан көрө күнөөңүздү мойнуңузга алсаңыз болмок. Мына, дагы да акылыңызга келбесе, акылыңызга келсе, ушинтип айтмаксыз анан көрө: эй, кыргыз элим, мени кечиргиле, туура эмес кылыптырмын. Эми мен ушу караганды какурайын, ушул жерге өлүгүм ушул жерге эле калсын, болду, эми кетип какурам тентип караган убагында, кечиргиле мени деп кечирим сураганын ордуна, кайра мен минткен, тигинткен деп атасың. Акаев, сиз аз да кеч эмес, элден кечирим сураңыз. Сиз ак соо Кыяз боюнча таза, күнөөң жок болбосо, ошо элден кечирим сурап кетерди да жок дегенде, төр үйүңөн көрүң жакын го. Бүгүнкү мына кичине о дүйнөнү ойлоп койсоңор, бул дүйнөнү деле ойлоп жүрө бербей өлөсүңөр силерчи. Өлөрүңөрдү ойлогулачы бир. Дүйнөнү ким үчүн чогулттуңар? Кимге калтырыш үчүн? Балдар, кыздарга наркоман кылыш үчүн чогулттуңарбы дүйнөңөрдү? Мына, Акаев, Аскар Акаев, сизге да көп айта турган сөз бар эле, эми бир чекезден айттым сизгечи. Сиздин дагы жашыңызды сыйлап атам, же болбосо сизге башкача айтыш керек эле да негизи, кыргыз эличи. Болду, жакшы тур эми. Кудайым сизге өмүр берсин, анан көрө акыл эс берсин. Ушу каарыганда өз жериңизди эле, анан көрө элдин жериңен кечирим сурап, ушул жерде өлүгүң калганына, өзүң өлүгүңү калтырыш үчүн болсо да, өзүң элиңен кечирим сурап койчу.